Мектепти 9 жыл эбден ыктымал качып кетти десе болот. Бул версияны коем, 9 жыл. Көчөлөрдү, дарыялардын эми кандай бар, кандай жок, өзүңүздөр билесиздер. Бул жаш бала кичине чоңоюп кетсе дагы, муну кылат эле, бул жерге барат эле деп неме кыла алабыз. Бул кыз үйүнөн бир эки жолу гана тайнесиникине Кайра-Агачка барган. Анда дагы атасынын машинасы менен барган, жөө барган эмес. Может, машинага түшүп, окшош үй, окшош көчө болсо, адашып түшүп. Биздин негизги немебиз ошондой, үйлөрдү сураштырып берип койсоңуздар. Сураштырдык баардыгын. Азыр мына үчтө болот. Assalomu alaykum, mana Suzloq eli. Mana biz ham shu Sumaya qizni istab Orolda izlov ishlarini olib bordik. Xudo xohlasa, endi topilib qolsin. Hozir yana shu gruppa gruppa bo'lib har yerlarga bo'linib, Orol, Barpi, ko'p yerlarga bo'linib izlash ishlarini boshlayapmiz. Assalomu alaykum. Мынау боюнча Сузак айылындагы Асылжанова Сумая боюнча үчүнчү, төртүнчү класс окуучусу. Ушул кыз боюнча жаштар, чоңдор Сузак айылынан бөлүнүп, ар бир көчөмө көчө, үймө үй кыдырып жүрөбүз. Бул боюнча кетип баратып, эстелик, ошонун үстүндө машина кеткен жолдор бар. Ошол жактарды, кырларды, ошол жактарды карай бериш керек. Эми жамандык жагындагы, жакшылык жагындагы ойлоп коюш керек да, эки жагын теңчи. Ошого айлана бериш керек. Азыр элдин арасында болсо, мисалы, могу сүрөттөрдүн бардыгы могу Сузак району боюнча таркады дегиле, интернет сайттарга дагы чыгып кетти булчу. Ошон үчүн азыр могу сол жактарды, жаналарды бул жерде топтолбостон, ошол жака бөлүнүп бөлүнүп, төрттөн төрттөн обед кылып алып чыга берели ошол жака. Ооба, туугандар. Бул жерде топтолуп турганын жаназы жок. Если жардамга десеңер, ошол жактарга бөлүнбөйлү. Жашыраак балдарды свалка жака көбүрөөк жиберсеңиздер, жашыраактарын, сабактарын да көбүрөөк үчүн. Органдын адамдарына жардам берели биринчи очередь. И өзүбүз жапатырмак, анан карап коюп, өзүбүздүн ишибиз калып калды дебейли. Давай полный чыгайлы дагы, бар жогубуз жапатырмак кыймылдайлы. Эмне дедиңер? Ырыс жактын адамдарына айтыш керек, милиционерлерине. Биякты бияка айтыш керек. Бул үйдү айылдардын ичин дагы караш керек болуп калды негизи. Айыл, берки Заур, баягы канал, панал полный караш керек азырчы, карап бөлүнүп. Бу жерде Амирсап керек, бу жерде милиция, бияк кагаз жүзүнө түшүрүш керек. Эле 10 бала могу свалка тарап барго, свалка тарап жака бөлүнөйлү 10ду. Кимдер барат мына жерден? 10уңар бөлүнөйлү мына жерден. 10 таза чыккыла. Чыккыла бияка. 10 бала. Бияка. Оно жаш балдар кошулбасын, алар жаш балдар келишинче. Анан жолдун оң жак бети, баягы эстелик бар го, Сампадан нар жак бетинде машина кирген. Ошо кыр жакты бир сыйра аяка дагы 10ду бөлүнөйлү, 10убуз калганыбыз. 10тунда кеттик ошо жакка. Кимдер кетет? Машина бар. Кимдер барат? Алла ыраазы болсун машина. Чыккыла машиналарга, машинасы барларга чыккыла. Топтолбой бу жерде туруп жана Анадан Алла ыраазы болсун, ушунчалык аракет кылып, молодец. Жакшы жаманы ушундай эле бирге болуш керек, элчи. Ар бир 10 адамга бирден башчы сайлап койбойбу? 10 адамга бир башчы сайлабайсызбы? Бозор кургандын жолу барбы? Бешкепе тараптан көпөй карап. Кечээ күнү Сампа тарапка hammamiz kirdik o'zi kecha kuni. Sampaga, свалкага ichkariga kirib chiqdik, 2-3 metrdan kirib. Жок, свалканын өзүнө эле эмес, айыл. Yo'q, o'sha mayoqqa borsangiz, полный карашыбыз керек да. U yoqqa yo'l bor ekan, u yerda mol o'ligini tashlaydigan yer bor ekan, hammasiga kirdik kecha. Просто mana ikki yo'lni betidagi mana nima Beshkapadan dalchi Bozor qo'rg'onga qarab ketgan yo'lni atroflarini ichiga kirib o'sha yerlarni qarab, o'sha yerlarni qaraylik. O'sha yerni qaraylik endi. Biz aslida o'sha yerni qaraylik endi. Анда 10та ошак ошондойго бөлүнсүн, жолдун жээгине, эки четине баягы кирип кеткен жолдорго. Эки чекесине, ошондой. Болду. Бу жерде турбайлы анда, таркайлы ошол жакта. Аякта 4 бала кеткен, бир сотрудник кеткен. Аякта сотрудник бар. Азыр 10 бала бар, кошулса кичине көбүрөөк болот. Аякта дагы милиция кызматкерлери бар, иштешип атат аякта.